2021-жылдын 28-ноябрында жалпы өлкө Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлайт. Эгерде бул күнү сиз ден соолугуңузга же ден соолугуңуздун мүмкүнчүлүгү чектелгендигине байланыштуу шайлоо участогуна келе албасаңыз, 27-ноябрда үйдөн добуш бере аласыз. Мыйзам төмөнкүлөргө дагы добуш берүүчү жайдан тышкары добуш берүүгө жол берет: шайлоо күнү шектүү жана айыпкер катары абактарда кармалгандарга, ооруканаларда болгондорго, алыскы жана жетүүгө кыйын аймактарда, алыскы мал багуучу аймактарда убактылуу жашагандарга, ошондой эле өзгөчө учурларда шайлоо участогунан тышкары жерде. Шайлоо күнү кызмат өтөп жаткан аскер кызматчылары жана ички иштер органдарынын кызматкерлери, үзгүлтүксүз иштөө циклы бар ишканаларда иштеген же вахталык негизде иштеген шайлоочулар, үй камагындагы шайлоочулар добуш бере алышат. Добуш берүүчү жайдан тышкары добуш берүү үчүн шайлоочу 2021-жылдын 25-ноябрына чейин участкалык шайлоо комиссиясына арыз бериши керек. Арызда өзүңүз тууралуу маалыматты жана шайлоо күнү шайлоо участогуна келе албай турганыңыздын себебин көрсөтүүңүз керек. Шайлоо участогунан тышкары добуш берүү 2021-жылдын 27-ноябрында саат 8:00дөн 20:00гө чейин жүргүзүлөт. Ар бир добуш маанилүү, ар бир добуш эсептелет.